Менин атым Кошалиев Эдил, жашым 27де. Ушул цехте таза былгардан кол өнөрчүлүк боюнча ушундай буюмдар жасалат. Ушу башта негизи бир мүмкүнчүлүгү чектелгендерге ушундай бир иш орун түзүлсө деп негизи ойдо ушундай Таш көмүр саясий жаштар партиясынын балдарына Эрик Орозбаев деген байкебиз бар. Ошо байкебиздин өзүнүн демилгеси менен ушундай цех курулду да. Бүт мүмкүнчүлүгү менен, бүт шарты менен, мүмкүнчүлүгү чектелгендерге мындай кирип чыгууга ыңгайлуу болуш үчүн мындай пандустар менен бүт мүмкүнчүлүгү бар мындай цех куруп беришти да. Анан өзүңөр көрүп тургандай эле, ушу келип, ушу цехте иштегендериме, иштеп, ушундай көп нерсе мындай жакшы бир кыргыздын жакшы бир улуттук мындай куурлар жасалат көбүнчө, мындай сувенир катары, мындай мыналар, көкөрлөр, кошелектор, сааттын ремешоктору. Анан бул жакта, бул цехтин өзүндө эле мындай мүмкүнчүлүгү чектелгендерге мындай жатып алып деле иштеген шарттар бар да. Ысык суу, муздак суу бүт шарты менен түзүлгөн. Ошо Эрик Орозбаев байкебиздин демилгеси менен ушул Таш көмүр жаштар саясий партиясы жасап беришти. Ошо аларга ыраазычылык айтам. Аллах ыраазы болсун, иштерине ийгилик.